врачты тандагандан кийин мен ошол убакытты тандайм. Ошол убакытка мен барсам уже мен гезетке туруп калам да. Алтынай Деркинбаева номер 7 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун дарыгери. Анын карамагында 2000ге чукул адам бар. Бүгүнкү күндө санариптештирүүнүн аркасында кагаз иштеринин көлөмү бир топ кыскарды. Натыйжада бейтаптарды кабыл алуу процесси бир кыйла тездеген. Демек дарыгер бейтапка мурдагыдан көбүрөөк убакыт бөлөт. Биз пациентке электрондук карточкаларын толтурабыз. Электронный рецепт жазып бере алабыз. Ошондой эле анализдерге жибергенде дагы электронно жибере беребиз. Мурда биз ар бир ооруган адам келгенде биз анализдерди кагаз түрүндө жазып берчүбүз. Ар бирөөнүн бирден кагаз түрүндө ар бир мисалы үчүн анализдер тапшырат. Результаттар дагы мисалы үчүн бүгүн тапшырса, эртеси өзүнүн эле системага ошо электрондуу эмелер результаттары келет. Ошол электрондо келген результаттарын биз карап туруп эмеден чыгарып берип коебуз. Облачный электронный подпись аркылуу авторизациядан өткөндөн кийин мен личный кабинетке келишим керек. Ал жерде мисалы үчүн цифровой профиль здоровья баскандан кийин санариптик ден соолук профилинде бейтап тууралуу толук маалыматтар сакталат. Алар камсыздандыруу, абалы клиникаларга баруу, ооруканага жаткыруу, эмдөө жана лабораториялык натыйжалар. Поликлиникага качан бардым, кандай диагноз коюлган, эгерде мен больницага жатсам, ал жерде кандай диагноз коюлган мага, эгерде вакцинациядан өтсөм, бүт вакциналар боюнча маалымат берилет. Мен мисалы үчүн ковидке каршы вакцинациядан өткөн болчумун. Жарандын майыптыгы тууралуу күбөлүк алууда дагы түйшүк азайды. Керектүү маалыматтарды чогултуу, сактоо жана иштетүү үчүн санариптик чечим иштелип чыккан. Эми ар кайсы эшикти сүзгүлөп, кагаз чогултуу кажет эмес. Мурун кандай болчу? Мисалы үчүн адам поликлиникага келет, ал жерде кагаз түрүндө бүт медициналык документтер даярдалчы, анан ошол кагаздар менен районный центрге же Бишкекке барып, убактын коротуп, акчасын коротуп, бүт ошол кагаздардын баарын мисеке берип, андан да дагы эгерде кандайдыр бир маалымат жетпей калса, мисек кайрадан жөнөткөчү да эмеге, саламаттык сактоо уюмуна бар, мындай кагаздарды толтуруп кел депчи. Азыр болсо бир эле поликлиникага келди, ал жерде электронный форматта ошол бүт керектүү нерселер киргизилет. Санариптик инновациялардын аркасы менен азыр ар бир кызматкер ооруп калгандыгы же эмгекке жарамсыздыгы тууралуу маалыматты ооруканага барбастан эле ала алышат. Документ түндүк тиркемесинде автоматтык түрдө көрсөтүлөт. Электрондук саламаттык сактоо борборунун директору белгилегендей, жакында 083, 086 өңдүү маалыматтарды бир баскыч менен эле алууга шарт түзүлөт. Бизнес процессти кайрадан карап чыгып атабыз. Мындай адам бир эле поликлиникага келип, ошол жерден эгерде бүт осмотр өтүп калса, анан санариптик справка киргизилсе, андан кийин бул маалыматты электрондук форматты ГПУНА деген бар МВД алкагында. Ошол маалыматты берип, мисалы үчүн мындай справканы эч ким подделка жасай албайт да, мисалы үчүн. Өлкө боюнча 40 000 медицина кызматкери бар. Былтыр алардын 6 000ден ашыгы маалымат тутумдарын колдонсо, азыр 25 000 дарыгер санариптик инновацияларды колдонууда. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков, Ала Тоо 24.